Ассалому алейкум, амансыздарбы, туугандар! Бүгүн число 18 декабрь 2024 жыл. Кочкор Ата шаарындагы бүгүнкү түштөн кийинки курс, достор. Бүгүн дагы бир аз жылыш бар, рубль өсүүдө. Бирден лайкты басыңыздар, комментарийге жакшы ой пикир калтырып, биздин каналга сөзсүз катталыңыздар. Биз буюрса күн сайын курстарды чыгарып турабыз. Финка банкта рубль 84,084, ал эми доллар 86,85. Байчим банкта рубль болсо 0,84, ал эми доллар 86,85. Эко Ислами банкта дагы 0,84. Банктардын баардыгында эле 84 экен, достор. Капитал банкта дагы 0,84. Буюрса, жакшы ниет кылабыз. Айыл банкта ал эми 0,842. Мына ушул жерде бир аз болсо дагы бийик экен. Тоскрд банкта дагы 0,842, доллар 86,85. Буюрса, бирге чыгат деген үмүттөбүз, жакшы ниет кылабыз. РСК банкта 0,835. Баарыңыздар сак саламатта калыңыздар.